Саламатсыздарбы? Мен сиздерге азыр кивини кантип профессионал статуска өткөрсөк болот ушул жөнүндө көрсөтүп бермекчимин. Менин аты жөнүм Мира Жолдошева. Менин YouTube каналыма подписаться болууну унутпаңыз. Чоң рахмат. Анда эмесе сиз каалаган браузерге кирип туруп kivit.com деп жазсаңыз мындай бул окно ачылат. Ушул жерден идентификация дегенди басасыз. Ушул идентификацияны баскандан кийин бул жерге номерлерди сурайт. Ушул номер киви номер менен почтаны жазабыз. Мынакей бул жерге киви номерибиз менен email почтабызды жазабыз дагы продолжить дегенди басабыз. Мынакей бул жерге паспорттун узун идентификационный номерин бүткөн күнүн, паспортубуздун берилген күнүн, органдарды ким кайсы тарабынан берилген бүт баарын жазабыз. Фамилия, имя, бүт баарын, дата рождения, паспортту кандай болсо ошонун баардыгын ушул жака көчүрүп бул жака жазабыз. Улица, домдон беричи. Андан кийин загрузите фото деген жерге паспортубуздун мына лицевая сторона бет тарабын выбрать деп туруп мындай бет тарабын басабыз. Өзү загрузка болот. Биринчи турган жерге мындай загрузка болот. Эми обратная сторона деген басып туруп дагы кийинки бетти да даярдап туруп ошону дагы жүктөйбүз. Бул жака жүктөгөндөн кийин мынакей болду. Эми продолжить деген басабыз. Ушул жерден виза картадан төлөйм дегендер 400 рубльга визаны басасыңар. Мен киви кошелектен төлөйм, ошон үчүн киви кошелекту басамын. Бул жерде киви кошелекко биз уруксат сурайт, ошонун SMS код келет, ошону жазышыбыз керек. Перевести 404 рубль деп турат. Ушуну басабыз. Эми бизге ошо киви номерибизге SMS келет. Ошол SMS'ти бул жака жазышыбыз керек. 63 671 63 671 деп жазабыз. Бул жерде айтпай кетиптирмин. Способ оплаты деп турбайбы мында. Ушул жерде мен уже басып алдым. Ушул жерди бассаңар, киви номер эгерде телефондон эмес, башка эле кивиден төлөй турган болсоңор, ушул мына жерди басканда реквизиттер чыгат да, ошол жерге жазып туруп, андан кийин төксөңөр болот. Бул жерге кодду жазгандан кийин продолжить дегенди басабыз. Проверяется. Мынакей кивимен дагы 404 рубль снимать этип алышты. Эми биз күтүп турабыз. Сайтка келет. Мынакей сайтка келгенде мына 3 сызыкты басып, узнать статус заявки дегенди басасыздар. Ушул жерден проверка кылып берет да статусуңардычы. Мына ожидайте проверка данных дейт. Көрдүңүздөрбү? Эми күтүп турабыз. Кивиге бизге идентификацияга заявка таштадың деп мындай кивибизге келет да, ошону карап турабыз. Бир канча убакыт өткөндөн кийин мындай болуп, у вас есть активная заявка на идентификацию деп келет. Ушул жерден мына перейти дегенди басабыз. Перейти дегенди баскандан кийин бул жерде паспорттун эң акыркы 4 цифрасын сурайт. Мен видеому унутуп калып эле жасай бериптирмин. 4 цифрасын жазгандан кийин анан мындай вы получите SMS деп код сурайт да, номерге код келет. Ошол кодду жазабыз. Мынакей келген кодду жазып продолжить деген басабыз.
Спасибо на главную дегенди басабыз дагы. Эми немебизди текшеребиз, статусубузду текшеребиз. Сайтты бир эра обновить этебиз. Kiwi сайттан кирсеңиздер дагы болот. И Play Market'тен Kiwi деп скачать этип атпайбызбы, мобильный. Ошол жактан да кирсе болот да. Мына статус, кошелек профессиональный. Көрдүңүздөрбү? Сразу эле ушинтип өткөрүп алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Каналыма подписаться болууну унутпаңыздар, лайк басыңыздар. Чоң рахмат.